Балыкчы шаарынын маданият үйү. Чогулгандар Ысык Көл облусунун Тоң районунун, Нарын облусунун Кочкор районунун Семиз Бел айылынын жана жыйын өтө турган калаанын тургундары. 2019-жылы Кызыл Омпол кениндеги уранды жеке компаниянын иштетүү аракетине караманча каршы чыккан активисттер жана жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич. Эми болсо аталган кен жайды мамлекет толук өз күчү менен иштетүүгө белсенүүдө. Кен жайдын келечеги, аны иштетүү технологиясы жана башка суроолорго жооп берүү үчүн мамлекет башчысы Садыр Жапаров менен бирге Кыргыз Алтын компаниясынын жетекчилиги, тоо кен тармагындагы тажрыйбалуу эксперттер келди. Эми бүгүнкү жолугушуубуздун темасына токтололу. Темасы бул уран жөнүндө болмокчу. Мындан эмне пайда деп сурашыңар мүмкүн. Кызыл Омполдон эмне пайда деп. Бул жерде биринчиден 1000ден ашык жаңы жумушчу орун пайда болот. 1000ден ашык. Ушул эле чөлкөмдөгү өзүңөр иштейсиңер да. Экинчи кумтөр пайда болот да, экинчи кумтөр. Бул деген сөз, бул жергиликтүү бюджет дотациядан чыгат, республикалык бюджетке салыктар түшөт, пайдасы 100% биздин Кыргызстанга калат. Ошентип баягы эл дагы бул жерден байыйт. Анан баягы силер митингге чыгып иштетпей жөө жүрүш жасап койгондун бир чоң пайдасы болгон. Мен аны бир сындай албайм, силер туура эмес кылгансыңар деп. 5-6 жыл мурун казганда жеке менчик компания казган, казып баштаган да. 100% пайдасы ошол жеке менчик компанияда калмак. А биз болсок былтыр лицензиясын жокко чыгарып туруп 100% мамлекетке алып койдук. Азыр Кумтөрдү кандай иштетип жаткан болсок, Кызыл Омполду ошондой 100% өзүбүз иштетебиз. Бир дагы проценти башка бир чет элдик компанияга же болбосо бир жеке менчик чөнтөктөргө кетпейт. 100% бул мамлекетте калат. Мындан сырткары жыл сайын 50дөн баланы ошол жерде иштеп баштаганда, 50дөн баланы даже иштеп баштаганда эмес, азыртадан деле жөнөтө беребизби Кыргыз Алтын? Жөнөтө беребиз. Жөнөтө берсек болот, э? 50дөн баланы жыл сайын Россияга жөнөтөбүз дагы, окутуп келебиз ал жерден. Именно ошо баягы сейрек кездешүүчү баалуу металлдарды, анан ошо урандын специалисти болот да. Умдем клиникасы тиш ооруларын дарылоо жана тиш салуу кызматын көрсөтөт. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы стоматологдор өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Кандай гана оор абалдагы тиш болсо да, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Шаары: метро Нахимовский проспект, Сивашская көчөсү 7, корпус 2, метрого жакын жайгашкан. 5 мүнөт гана жөө басасыз. Алгач Кызыл Омполдогу кендердин курамы боюнча адистердин маалыматы берилди. Анда аны уран кен жайы деп атоо жаңылыш экени белгиленди. Себеби ал жерлерде эң эле көп титаномагнит, 95%. Мына үч адис келдик. Мен Москвадагы ядерный университетти бүткөм. Ошо бүткөндөн кийин эле направление менен, Росатомдун направлениясы менен Кара Балта комбинатына келип көп жыл иштедим. Ошондон бери мен тоо кен иштеринде 40 жылдан ашуун иштедим. Ошонун ичинен 30 жылы мына радиационный, мына ядерный сферада иштеп жүрөм. Кара Балтада мен 11 жыл иштедим. Эми Кызыл Омпол боюнча айтып кетсек, мына бул жерде кичине некорректно аталып атат уран кени деп. Чынын айтканда, эгер профессиональный язык менен алганда, муну же титаномагнит кени, же цирконий кени деп атаса жакшы болот. А башка элементтер, алар сопутствующий элемент болот. Иштетүү технологиясы айлана чөйрөгө зыянсыз. Ал турсун, ал жакта уранды алып кетүү менен пайдасы тиет. Ал жерде кыскача айтканда, үстүңкү кыртышы алынат дагы, өсүмдүк кыртышы менен топурак кыртышы, астындагы кум. Ал жерде бургулоо жана жардыроо колдонулбайт. Себеби эмне үчүн? Ал жерде катуу таштар жок, гранит скала жок, жалаң даяр эле кум. Аны жөн эле казып алып туруп эле, баягы бизде магнитный сепаратор деген бар, анан кийин гравитационное разделение деп коет. Ал жерге эч кандай химикаттар колдонбойт, только электр тогу кетет расход болгону. Андан эле ошонун себебинен оор компоненттер бөлүнүп алат. Жанагы уран, торий, цирконий, баардыгы бөлүнөт дагы, андан ары бири биринен ажыратканы, бул ажыратуу үчүн химиялык процесстер керек. Ал бул жерде колдонулбай, Кара Балтага алынып барып, ал жерден нары бөлүнүп кетет. Жыйын андан ары суроо жооп менен уланды. Айтып койсоңуздар, эксперттер, Кыргызстанда радиационный фондун допустимый нормасы канча? Анан Кызыл Омполдогу булак болуп чыгып аткан суулар ичкенге жарактуубу же жараксызбы? Эми радиационный фонд деген бир жалпы дүйнөдө бар. Радиация фонд жок жер жок. Себеби мына табигый уран деген нерсе баардык жерде бар: сууда, жердин кыртышында, ташта, даже мына биздин денебизде бар. Ошондуктан да радиационный фон болот. Анын суроосу туура айтып атасыз, дозасы канча деп. Эми дозасы, мен сөз менен айтып коеюн, 30 микрорентген деле нормально считается. Анан мен го мына көрдүңүз, быйыл 72ге чыгайын деп калдым. Өмүр бою ошо высокий дозала эме фондордо иштеп жүрдүм, не только там жашаган жокмун. Өзүмдү жакшы сезем, эртең менен 5-6 километр жүгүрөм. Марат аба, чогуу ченегенбиз, жараксыз болуп чыккан, билесиз. Таш Булак кениндеги булактар, суунун баары технический суу, ичкенге болбойт. Сиз комиссия түздүрүп, өткөндөгү дежурный комиссиялардай болбой, мындай өз көз карашын айта алган мындай эксперттерден, ушундайлардан комиссия түзүп, ошондой жыйынтык чыгартып берсеңиз, биз дагы анан ынанат элек да, анда мындай жакшы жактары бар экен. Популисттик кадамдарга барбашыбыз керек да. Терең изилдеп, зыяны болсо, зыян экен деп айтыш керек, анда токтотуш керек. Биз, мисалы, мен өзүмө өзүм душмандык кылгым келбейт, элге тем более. Мен дагы ушул жерде жашайм, менин туугандарым, бала чака, небере чөбөрөм жашайт. Анан кантип мен ошолорго душмандык кылышым керек? Эгерде зыяны жок болсо, зыяны жок деп айтыш керек. Зыяны болсо, анда айтыш керек: жок, бул болбойт, балдар, зыян, эртең келечекте биз тарых алдында, Кудай алдында жооп берип калабыз деп айтып турушубуз керек да. Андан эч неме кылбашыбыз керек. Радоновый газ деп угуп калдык эле. Радоновый газ тууралуу бизге бир маалымат берип койсоңуз. Анткени баягы биякта казып баштаганда 30 мүнөттө Чолпон Атага чейин жетет деген бир мындай бизде маалымат бар да. Сиз айтып аткан радоновый газ, ал туура эмес, ал жалган маалымат. Анан бияктан баса белгилеп айтып коючу нерсе: биякта эң башкы металл бул титаномагнетит. Рудада 95% титаномагнетит түзөт, а урандын содержаниясы бул аз аябай, 0,015. Ошон үчүн жана айтып өтпөдүңүзбү, ошону туура айтсак да, титаномагнетит основной руда, 95%ы. Негизи мораторий киргизилген болчу да. Анан ошол мораторий кандай болуп калат, эгер казылып калсачы, мыйзамга каршы? Алабыз, мораторийди алабыз. Мыйзам киргизебиз, аны жокко чыгарабыз, мораторийди алабыз. Биз азыр дароо иштеп баштабайбыз, анткени баардыгын дагы бир сыйра изилдеп чыгабыз. Жети өлчөп, бир кесип туруп, анан ишке киришебиз. Анан эми ошол уран иштетилип калса деп эме кылып атабыз да, мисалы үчүнчү. Анан канчасы балыкчыга, именно мындай балыкчыга кандай заводдор, соцпакеттер, ошондой? Болот, анын баары болот. Алсак дегенбиз да. Иштеп баштасын, акчанын түшүшүнө жараса таза кирешенин, ошо таза кирешеден бөлүп берип, балыкчыны өнүктүрөбүз. Биринчи мен уран боюнча айта кетейин. Бул уран маселеси мурунку СССРде, азыркы убакта Россияда, Казакстанда жакшы өнүгүп атат. Россияда бир, жаңылбасам, 4-5 жыл мурун Байкалда, Бурятияда уран өндүргөн жерде рудникте ишке кирди. Экологияны, жаратылышты сактоо менен иштетип атат Байкалдын жээгинде. Кийинкиси Казакстан дүйнөдө биринчи орунда турат уран өндүрүү боюнча, 21-22 миң тонна алат. Андан кийин Өзбекстан мына жакында алтынчы орундан үчүнчү орунга түшөбүз деп атат уран өндүрүү боюнча, уранды иштетебиз деп атат. Анан эми бул сиздин оюңуз боюнча туура деп ойлойм да. Себеби бул турган уранды иштетишибиз керек, эртеби кечпи иштетишибиз керек. Кыргыз эли өнүгүп өсүш керек. Ошо урандын, ата бабадан калган кен байлыктарды туура пайдаланышыбыз керек. Кызыл Омполдун иштетилишине каршы чыгып жүргөндөр мындай кадамга маалыматтын жетишсиздигинен же анын так эместигинен улам барышкандай. Ошондо чынында Кочкор өрөөнүнөн, бул Чолпон Атадан, Тоңдон миңдеген киши каршы чыккан. Анткени эч кандай маалымат болгон эмес бийлик тараптан. Даже ошондой мына сиз өзүңүз келип, баягы элге кайрылып, алдын ала. Ошо маалымат берип атканыңыз эң дурус. Ошол алдын ала баягы бөдөнөнү сойсо да, касапчы сойсун болуп, ошондо эч кандай нааразычылык болбойт, кыйкырык болбойт экен да. Мен каршылыгым жок мамлекеттин өнүгүшүнө. Эч ким бул жерде кыргыз элине каршылык чыкпайт. Сиз азыр уран боюнча айтып, баарыбыздын көзүбүздү ачтыңыз. Мен ошол биринчи Көк Мойнокто 41 жылдан бери жашайм. Ошол урандын үстүндө жашайбыз да биз. Бүгүнкү күнгө чейин ошол урандан ооруп же уран аркылуу ушундай болду деп больница же поликлиника, ушул жер өкүлдөрү болсо айтсын. Мен ушул жанагы адистердин сөзүн кошулат элем, сизге кошулат элем. Мунун зыяны жок. Биздин айылда ондогон жылдар бою жана Евразия, Россиянын геологдору ондогон жылдар бою жашап, чогуу ошо приборлорун көрсөтүп жүрдү. Уран бар экен биз жашаган үй, даже стенабызда, үйүбүздө. Бирок бул адамга такыр зыяны жок. Жетиштүү маалымат алышкан соң, кенге жакын жайгашкан элге кандай артыкчылыктар каралат деген суроо кызыктыра баштады. Ушул уран боюнча адистерге суроону узаткым келип турат. Жооп берсеңиздер, ушул эгер уран кени биздин аймактан ачылып кала турган болсо, биздин аймактар үчүн эң баягы чоң кандай жеңилдиктер каралат? Андан тышкары, ушул эгер уран кени ачылып кала турган болсо, биздин аймактын жергиликтүү калктын көпчүлүк бөлүгүн, дээрлик 90-95%ын жумуш менен камсыз кылсаңыздар деген сунуш. Кичине иштеп баштасын, анан кийин карап туруп, биз деле эми тиги баарын эле алып жулуп тазалап кетпейбиз да. Ошол айылдарды карайбыз, айылдардын өнүктүрүшүн, шаарды карайбыз дегендей. Иштеп баштайлы, анан кийин анан келип айткыла да, биз көрөлү да, канча прибыль түштү. Ал баардыгы ачык болот. Бул мамлекеттик болгондон кийин муну эч ким жашыра албайт. Счетный палата деген бар, Кыргыз алтынды барып үстүнөн карап турат, ГКНБ деген бар, прокуратура, МВД деген бар. Баардыгы ачык болот да, канча таза киреше түштү. Анан ошондон сурагыла да кийинчи: мына таза киреше монча алып атасыңар, мончасын биздин айылга бергиле депчи, муну кылгыла, тигини кылгыла деп. Жумуш менен камсыз болуу боюнча толук ушул чөлкөмдөн аласыңар. Ар жагы Семиз Белден, Нарын тараптан, биягы ушул Кызыл Омпол, Орто Токой, Балыкчы, Тоңдун жакын жерлеринен алгыла да. Ооба, жарайт. Баардыгы 1000 киши, канча киши иштесе ошону. Только адистерди эми бияктан ала албайсыңар. Адистер, башкы баягы инженерлер, немелер, геологдор, адистерден башка жактардан таап келесиңер. А бирок карапайым жумушчуларды мындай бүт баарын ушул чөлкөмдөн аласыңар. Бул Кызыл Омпол жөнүндө айтсам, эл баары бир корко берет. Бирок сонун маселе көтөрүп атыптырсыңар. Бул баары бир ачылып калган радиация чыга берет. Аны алып тазалап койсо, элдин баарына тынчтык болот. Бирок датчиктерди Балыкчынын тегерегине, Кызыл Омполдогуларга, анан Кара Балтага, баарына, кишинин баарына берсеңер, эл коркпош керек. Өзү текшерип, өзү көрүп, аман эсен жашасын. Кыргыз алтын, геологдор ме деп туруп карматып койгула, барып өзүлөрү карасын. Эгер чындап эле нормадан ашык боло турган болсо, анда биз дагы карап туруп чечимдерди кабыл алабыз. Президент биздин ажабыз, конституциянын гаранты. Аякта жазылган: элди, жерди, бүт баарын коргой турганга жоопкерчиликтүү бир биз шайлап алган адамыбыз. Анан өзү келип аткандан кийин мен мындай ойго келдим да: демек, бүт баарын эсептешти, бүт баарын тең карашты, эксперттер келди, бизге көрсөтүп атат. Анан дополнительный биздин ойду да угалы деп келген турбайсызбы? Туура. Жана ден соолугуна оңдогонго ошолордун баарынын тең гарантиясы керек да элгечи. Анан мен ойлойм, бул курулган иш кургалбайт, алдыга жылыш керек депчи. Кудай буюрса, болтурабыз. Эми Кумтөр өзүбүздө турса, бияк жакын болуп силерде турса, ошол Балыкчынын өзүн, анан кийин Тоң, жакын жерлерде ошондой кылсак болот. Эми ал сөзсүз боло турган иш. Болбой эле санарко бар комиссия түзүлүп, маселеге кылдат мамиле кылынса деген пикирлер жаңырды. Азыр мен баягы күмөн санап келгем чынында. Анан кичине сиз менен колдоңуздан угуп алып, анан кичине өзүмдү өзүм успокоить этип отурамын. Азыр мен сиз ошо баягы уранда жүргөн, уранга каршы чыгып жүргөндөрдүн арасында мен да бармын, ошо жарандык активистмин. Ошо биз аябай жалкотой болуп калганбыз. Ошо бизди, сизден сураныч, ушу биздин активисттерди ошо комиссиянын составына кошуп берсеңиз. Азыр мына тааныш деле болуп калыптыр, тиги жигитти таанып отурам. Эч проблема эмес. Тиги Кыргыз алтын көлдүк. Азыр мен айтып коеюн, эң четте отурган жигит мына Кыргыз алтындын башчысы. 100% лицензия ушуларда, мамлекеттин колунда, мамлекет иштетет. Бул кишилерди кошкула, эч бизден жашыра турган эч нерсе жок. Анча мынча комиссиянын составы көбөйсө дагы проблема эмес, кошуп койгула. Жыйынга келгендер комиссияга өздөрүнөн коштуруп, маселенин күнгөй тескейин карап чыгууга каршы эмес. Бирок башкалар кара пиарды катырып, анын аркасынан көл калаасынын туризм тармагы зыян тартпайбы деген чоочулоолор да бар. Мындай да, эмичи, баягы бул жерде глобалдык нерселер да бар, билесиз өзүңүз. Анткени баягы туризм тармагында аябай катуу атаандаштык бар бул жерде. Анан ошол бир черный пиар деп коет, аны өзүңүз билесиз. Мына көлдө деген тиги уран казылып атыптыр, мына ошол эле Капчыгай, ошол эле Балыкчы, Россия жак деген черный пиар жөнөтүп жибериши мүмкүн. Баягы көлгө барсаңар, чачыңар жыдып түшөт экен 6 айдан кийин, анан кийин тиги 2 жылдан кийин тиги рак болуп ооруйт экенсиңер деп койсо, бияка туристтердин потогу азайып калбасын, мына ошол жагына да көңүл буруп. Негизи баягы бизден чыккан продукцияны дагы ошол черный пиар кылып жибериши мүмкүн да. Черный пиар боюнча эң туура айттыңыз. Биз азыр эми Жогорку Кеңешке баягы мыйзамды киргизебиз да, долбоорун, баягы мурунку 19-жылы кабыл алган мыйзамды жокко чыгаруу боюнча. Ошондо көрөсүңөр, четинен тим эле чөкө тагандай болуп чыга баштайт. Булар кимдер? Популист депутаттар, элге жакшы көрүнгүсү келип, анан укмуш бир громко сүйлөп, тим эле ошол жерден трибунада туруп, ою ыйлап ийчүдөй болот. Бирок ар жагында эчтекеси жок, лишь бы элге жакшы көрүнүш. Ал мамлекеттин келечеги, элдин келечеги, ошол уранды, наоборот, тескерисинче тазалап кетсе, 20-30 жылдан кийин биз урансыз мамлекет болот экенбиз дегенди ойлобойт. Ал биринчи кезекте баягы пиарын ойлойт. Анан бир блогер дегендер мода чыкпадыбы бизде, алар чыга баштайт Тик Токко: кокуй эле кокуй, өлдүк эле өлдүк, мына мыйзамды кабыл албаш керек деп депутаттарды кыса баштайт. Ошолорду дагы көрөсүңөр, мына черный пиар. 3 сааттан ашык созулган жыйында кызыл омпол кызыгы тарап, көпчүлүк ипотекага үй алуу, инфраструктуралык жана ирригациялык объектилерди куруу, жөлөк пул жана дарыгер, мугалимдердин эмгек маянасын көтөрүү өңдүү социалдык маселелерге өтүштү. Жолугушуунун соңунда президент залдагылардан кызыл омпол кен жайын мамлекет тарабынан иштетилишине карата ойлорун жалпы жонунан дагы бир ирет тактап сурады. Жыйынтык кен жайдын айланасында төпөй эле кылган суроолорго жооп алынып, маалымат жетиштүү жана ынанымдуу болгонун көрсөк болот. Колго салып коеюн биякты дагы. Кызыл омпол кенин иштетүүгө макулсуңарбы? Кол көтөргүлө, залдагылар, кол көтөргүлө. Так, кол көтөргүлө, түшүрүңүздөр. Ким каршы? Каршы жокпу? Бирөө да жокпу? Рахмат, болду, рахмат. Кудай тынччылык берсин, элибиз, журтубузда тынччылык болсун.